Трамп жана анын командасы өзү Эпштейн файлдарын колдонуп, Эпштейн темасын колдонуп бийликке келген да. Бомба жасоо үчүн уранды 90%га чейин байытыш керек. Ушинтип бир аз мындай жылдызы жанып калган саясатта адамдарды эгер бийлик куугунтукка алса, алардын жылдызын дагы жандырып салат экен. Туннелдин наркы учунда кичинекей бир жарык көрүндү десек деле болот. Ассаламу алейкум достор. Ирандагы акыркы абал жөнүндө сөз кылабыз. Иран менен Америка сүйлөшүп атат. Булар бири-бирине кандай талаптарды коюп атышат? Андан кийин Америкадагы еврей лоббиси жакында дагы бир жолу өздөрүнүн күчтүү экендигин көрсөтүштү. Ошону дагы айтып берем. Иран жөнүндө жакында мындай бир кабар чыкты. Америка менен Израиль Иранды бомбалап баштаардан мурда 2005-жылдан 2013-жылга чейин 2 срок Ирандын башында президент болуп турган Махмуд Ахмединежад менен байланышып, биз Иранда төңкөрүш кылабыз, азыркы бийликти кетиребиз дагы, сени Ирандын башына коебуз деп сүйлөшкөн жана Ахмединежад буга макулдугун берген деген кабар чыкты. Бул кабарды Американын New York Times газетасы жазып чыкты. Ошол учурларда кабарларды окуп турган болсоңор, мүмкүн окугансыңар, Ахмединежад дагы өлүптүр деген кабар чыкты. Согуш башталганда. Эртеси күнү Ахмединежад тирүү экен дешти. Бул кабарда жазылган боюнча план Ахмединежад үй камагында болгон, аны коргоп турган аскерлерди бомбалашкан. Аскерлер өлгөндөн кийин Ахмединежад үй камагынан чыгыш керек экен. Бирок ошол бомбалоодо Ахмединежад дагы жаракат алат жана ошол учурда мурда макул болгонуна карабай, бул төңкөрүшкө каршы болот жана буларды укпай коет. Азыркы учурда Ахмединежад каякта, барбы, жокпу, тирүүбү, өлүкпү, аны эч ким билбейт. Ал жөнүндө маалымат жок. Расмий Иран бул жөнүндө эч нерсе айткан жок, бирок ирандык аналитик профессор Маранди мындай деп айтты. Бул кабарды америкалыктар эмне үчүн азыр чыгарып атат? Ушул маанилүү дейт. Себеби мамлекеттер башка мамлекеттердеги өздөрүнүн агенттери жөнүндө маалыматтарды бербейт, аларды бекитет. Булар ачык айтып салды. New York Times газетасы бир жерлерден чукуп алып алган болчу, бирок көбүнчө мындай учурларда мамлекет өзү атайлап мындай бир каналдар менен журналисттерге бул маалыматтарды беришет да. Анан алар жазып чыгышат. Демек, бир вариант Ахмединежад буларга ыңгайсыз болуп калды, буларга баш ийбей койду, аны жок кылганга аракет кылышы мүмкүн. Же башка бир дагы шахмат оюнун ойноп, жалган маалымат чыгарган болушу мүмкүн. Достор, мен бул каналды бир канча жылдан бери алып барам, бирок буга чейин реклама чыгарган жокмун. Эгер бул канал мага киреше алып келип баштаганда, мен бул каналга көбүрөөк көңүл буруп, тез видеолор чыгарып, видеолордун дагы сапатын көтөрмөкмүн. Мүмкүн бара башка жумуштарды жыйыштырып, ушул канал менен гана иштеп калмакмын. Себеби бул канал мага абдан жагат. Ошого мен мындан ары аз-аздан реклама чыгарып баштайм, муну туура түшүнгүлө. Бүгүн биринчи реклама. Эгер Туркиянын Мерсин шаарында деңиздин боюнда батир алгыңар келсе, анда ылдыйда мен өзүмдүн жакын досум Азиздин WhatsApp номерин калтырдым. Байланышкыла, силерге батир жөнүндө, Мерсин шаары жөнүндө, Туркия жөнүндө жана Туркияда батир алуу үчүн кандай юридикалык жактары бар, толук айтып берет. Азиз Туркияда көптөн бери жашайт жана ушул жумушту кылат. Азизди мен ишеничтүү жана өзүнүн жумушун эң жакшы билген адам катары силерге сунуштай алам. Мерсинде аэропорт бар. Түз Бишкектен Мерсинге азырынча учпайт, башка шаарлар аркылуу барсаңар, аэропорттон силерди тосуп алып, шаарды, батирлерди көрсөтөт. 50 миң, 60 миң долларга 2 бөлмөлүү, 3 бөлмөлүү батир алсаңар болот экен. Ахмединежад өзү бийликте турган учурда да, кийин дагы катуу Израиль душманы. Израилди дүйнөнүн картасынан жок кылыш керек деген сөздү айткан киши. Америкага каршы, Израилге каршы өтө катуу позициясы болгон киши. Кантип мындай радикал көз карашта, аларга каршы радикал көз карашта бирөөнү бийликке коет десеңер, менин оюмча башка аргасы болгон эмес. Башка кандидат болгон эмес. Мисалы, баягы мурда ислам революциясы болордон мурда Иранда булар койгон шах болгон, Пехлеви деген киши. Ошол кишинин баласы азыр Америкада жүрөт. Бирок ал киши Иранга кире албайт. Анын эч кандай шансы жок да. Ошондук реалдуу ойлонгондо ушул Ахмединежадты тандашыптыр. Себеби Ахмединежад бийликте турганда дагы, кийин бийликтен кеткенде дагы Ирандын өзү чыныгы бийлигин кармап турган руханий лидер Али Хаменейге каршы болгон экен. Аны менен тирешкен экен. Кийин бийликтен кеткенден кийин оппозиция болгон экен дагы. Ал кишини 2 сроктон кийин 1 срок күтүп, дагы кайра президенттикке кирсе болот экен. Ошо талапкерлигин кийинки 2017-жылда талапкерлигин кабыл албай коюшуптур. Жана аны үй камагына киргизип коюшуптур. Ошо азыркы учурда Иранды башкарып турган бийликке каршы болгон бир
авторитеттүү өзүнүн колдоочулары болгон бир кишини тандашыптыр да, Америка менен Израиль. Бирок план ишке ашпаптыр. Ушундай достор. Эми Америка менен Иран сүйлөшүп атат. Сүйлөшүүлөр кандай жүрүп атат? Булар кандай талаптарды коюп атат? Американын койгон башкы талаптары уранды байытууну нолго түшүрөсүң дептир. 20 жыл бою ошондой кармайбыз. Буга чейин мисалы 2015-жылы Обама бийликте турганда Иран менен сүйлөшүүлөр болгондо, сүйлөшүүлөр кыйла алдыга жылып атат эле да. Ошондо Обама 3,87%га чейин уранды байытсаң болот деген уруксат берген. Себеби ошончо байытылган уран менен аны тынчтык максатта колдонсо болот экен. Мисалы медицинада колдонсо болот экен, илимий изилдөөлөрдө же энергия жана башка. Бомба жасоо үчүн уранды 90%га чейин байытыш керек экен. Бул жерде 3,87%. Бирок Трамп ошого дагы уруксат жок дептир. Экинчи пункт, буга чейин байытылган урандарды, запастарыңды бизге бересиң, биз толук алып чыгып кетебиз деп атыптыр. Үчүнчү пункт, Ормуз кысыгын ачасың дейт. Иран эмне деп атат? Биз уранды байыта беребиз. Бул биздин укугубуз дептир. Биз ошо тынчтык максатта байытабыз. Баштан эле Иран өзү ошондой дейт. Биз эч кандай бомба жасаган жокпуз. Биз тынчтык максатта жасап атабыз деген. Азыр биз ошентип уланта беребиз. Бул жөнүндө дагы сүйлөшпөйбүз деп атыптыр. Жана эмеге 20 жылдык эмеге боло турган болсо, 20 жылдыкка чейин токтотосуң деп атышпайбы? Эгер ошондой боло турган болсо, бирок аны 20 жыл эмес 5 жылга токтото алабыз дептир Иран. Бирок сүйлөшүүлөр менен ошол Америка 20 десе, Иран 5 деп, ошо ортодо 12 жылга келиши мүмкүн деген сөздөр болуп атат. Буга чейинки запастарды биз сыртка чыгара турган болсок, силерге бербейбиз, бирок үчүнчү тарапка беребиз дептир. Мисалы Россия болушу мүмкүн. Россия биз алганга даярбыз дептир. Эгер кийин силер ошол сөзүңөрдө турбай койсоңор, дагы кайрадан согуш ачсаңар, бул жердеги келишимдерди буза турган болсоңор, бул Америка менен Израиль бузат көбүнчө. Ошондо биз Россиядан аларды кайра алабыз дагы, аны дагы байыта беребиз дептир. Бизге коюлган санкцияларды аласыңар, буга чейин тоңдурулган биздин 100 миллиардтаган акчаларыбызды бересиңер. Бизге көп зыян бердиңер. Азыр согуш башталгандан бери көптөгөн адамдарды өлтүрдүңөр, көптөгөн көпүрөлөрдү, имараттарды бомбалап салдыңар. Ошолорго компенсация төлөп бересиңер дептир. Жана бизге мындан ары кол салбайсыңар деген гарантия бересиңер. Америка жана Израиль бизге кол салбаш керек деген гарантия бересиңер дептир. Ормуз кысыгын Иран тосуп койгон. Арабтардын нефтин өткөзбөй атат, бирок өзүнүн нефтин өткөзүп атат. Өзүнүн кемелери өтүп атат. Ошо өзүнүн кемелерин Америка ошо кысыктын нарагында Америка тосуп атат. Иранды дагы тосуп атат. Ошол тосмону аласың деген сунушту айтыптыр. Ушундай эки тараптын сунуштары бирок келишимге келе элек. Ушинтип сүйлөшүп атышат достор. Эми Америкадагы еврейлер жана дагы жакында өздөрүнүн күчтүү экендигин көрсөттү дедим. Томас Месси деген бир саясатчы пайда болду Америкада. Бул киши конгрессмен. Эпштейн файлдарын ушул киши чыгарган деп койсок эле болот. Трамп жана анын командасы өзү Эпштейн файлдарын колдонуп, Эпштейн темасын колдонуп бийликке келген да. Булар бийликке келерден мурда Трамп, анын жардамчысы Венс, азыр FBI'нын башында турган Каш Патель деген кишилер кайра Эпштейн жөнүндө көп айтып, ушундай адамдар, ушундай жаман адамдар бар, биз бийликке келсек ошолорду ачыкка чыгарабыз, Эпштейн документтерин ачык элге көрсөтөбүз деп добуш топтогон. Кийин булар бийликке келди дагы, мисалы ошол Каш Патель FBI'нын башына отурду. FBI'нын башчысы бар жокту билет да, бар жокту көрөт. Мен көрдүм, ал жерде эч нерсе жок экен деп койду. Эпштейн ал жерде айта турган эч нерсе жок экен деп койду. Трамп дагы ал маанисиз эле тема, аны сүйлөй бербей башка темаларды сүйлөшпөйлү деп ушул теманы жапканга аракет кыла беришти да, бийликке келгенден кийин. Ошол Томас Месси деген киши ошонун үстүндө туруп, кайра эметип атып, ошол азырга чейин чыккан Эпштейн жөнүндө чыккан маалыматтарды ошол киши чыгарды да. Ошон үчүн Трамптын командасына ыңгайсыз болуп туруп алгандыгы үчүн булар ал киши менен күрөшүп баштады. Бул конгрессмендер 2 жылга шайланат экен. Мына жакында ошо суроо келип, дагы шайлоо болду дагы. Бул кишиге Трамп жана командасы, еврейлердин ошо лоббиси AIPAC жана башка күчтөр биригип $30 миллион коротуптур ушул кишиге каршы. Бир белгисиз бирөөнү бул кишиге каршы чыгарышты дагы, ошону колдоп атып, толтур акча коротуп атып, аз бир разница менен ал кишини эметип салышты, чыгарып салышты, ал киши жеңилип калды да.
Бул Томас Месси Эпштейн файлдарын чыгарган, Иран согушуна да каршы болгон. Израилге Америка мынчалык көп жардам бербеш керек, Израилге берилген миллиарддаган долларга токтотуш керек, курал жарактарды бербеш керек деп акыркы убактарда Иран согушуна каршы болгон адамдардынга ыңгайлуу сөздөрдү айткан, ошолорго жагымдуу сөздөрдү айткан. Ошентип ошолордун симпатиясын жеңген эле. Азыр эми ушинтип бир аз мындай жылдызы жанып калган саясатта адамдарды эгер бийлик куугунтук алса, алардын жылдызын дагы жандырып салат экен да, аны дагы күчөтүп салат экен, элдин көзүндө дагы көтөрүп салат экен. Ошентип бир конгрессмен болуп жүргөн Томас Месси азыр эмеден кеткени менен 2028 жылда Америкада президенттик шайлоо болот. Эми президенттик шайлоого кой, биз сени колдойбуз деп ал кишини дагы эл мынтип түртүп атат. Ошентип анын дагы эмеси көтөрүлүп кетти, аброю көтөрүлүп кетти Американын коомунда, айрыкча жаштардын көзүндө. Американын жаштары азыр дээрлик толугу менен Израилге каршы, Иран согушуна каршы, Эпштейн файлдарын чыгарыш керек деп атышат. Эпштейн менен байланыштуу адамдар азыр алардын көзү боюнча бийлик толугу менен эле ошо Эпштейндин достору, Эпштейн чөйрөсү, алардын баарын жок кылыш керек деп, анан ошолорго каршы болгон киши болуп, булардын көзүндө ошо Томас Месси болуп калды дагы. 2028-де ошол киши келиши мүмкүн. Ал жеңеби жеңбейби аны билбейм. Жеңип кокустан ушундай бир эме болуп калып, анан бийликке отуруп кала турган болсо, ошол айткан сөздөрүн ишке ашыра алабы, аны дагы билбейм. Себеби Американы башкарып турган, Америкага тамыр салган абдан чоң күчтөр бар. Ага бир президент келип алардын баарын өзгөртүп сала албайт. Канчалык колунан келет аны билбейм. Бирок ошондой бир жаңы бир жылдыз пайда болду Америка саясатында. Мындайча айтканда, туннелдин наркы учунда кичинекей бир жарык көрүндү десек деле болот. Кыскача ушундай достор, силердин оюңар кандай? Оюңарды, пикириңерди ылдыйда пикир бөлүмүнө жазгыла. Анда кийинки видеолордо жолукканча.